Ассалому алейкум, достор! Бүгүн биз Кыргызстан айылында кызматка чакырган, ошол жака баратабыз. Азыр сиздерге кыскача адрестен маалымат бере кетейли. Бул жака машина базарга кетет. Машина базарга жетпей эле мына сол жакта Кыргызстан айылы. Эч жака бурулбай, түп түз бара бересиздер. Азыр кайсыл жерден бурулуш керек экенин мен дагы көрсөтөм алдыда. Келип атасыңарбы, достор? Мына ошол жол менен түз, эч жака бурулбай келе бересиздер дагы, мынанда 106нын конечный турат, 106- маршрутканын конечный. Андан нары түз кетсеңиздер, Качыбек айылынан чыгып каласыздар. Ал эми кел айтып, сол жакта бурулганда мындай шебен жол бар, ушул жака бурулуп келе бересиздер. Азыр биз кайсы үй экенин дагы көрсөтөбүз алдыда. Келе атасыздарбы, достор? Мына ошол жол менен түз келе берсеңиздер, мынонда бир парник турат, теплица. Мына ушул жерге келе бересиздер. Азыр биз келип калдык. Рысбай абабызды чакырып, чөлжандарын көрөлүчү, кандай болуп калды, канчалык көбөйүптүр, канча сомдон сатат, бүт сиздерге сурап көрсөтөбүз. Мынакей, мына бүт чөлжандарды багып атыптыр. Достор, Рысбай абабыз бизди күтүп алды. Салам алейкум, Рысбай аба, кандайсыз, жакшысызбы? Чөлжандарды багып атасызбы? Багып атам чөлжандарды. Кана, жүрүңүзчү, эми көрсөтүңүзчү, кандай болуп калды чөлжандар? Мындай сырттан караганда ырааза көбөйткөн окшойсуз, а? Үстүнөн эме кылып койдум эле да. Мына кышта үшүбөсүн деп эме кылып, мына карасаң. Оху, жаман көбөйүптүр го бул. Мынанын ичинде да баардыгы эле. Пай, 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 пай. Баардыгы ушул питание болсун деп, мына кышында. Ушундайдан канча бар эми азыр? Так, бир, эки, үч, анягы дагы бүт ушундайбы? Ушундай, баардыгы ушундай. Буягында көп экен. Азыр бешлик менен секин ачып көрөлү дагы, сиздерге көрсөтөлү мына элдерге. 14. Мына дагы бар экен, а? 14 КамАЗ кык алып келген элем да, свежий. 14 КамАЗ. 14 КамАЗ. 14 КамАЗ, эй. Эме, баягы свежийинде түшпөйт турбайбы булар? Ооба, свежийинде түшпөйт да. Буну уже жеп таштаптыр. Бунан жеп бүткөн бунучу. Мына, достор, мына уже даяр биогумус мына. Биогумусуңуз дагы барбы? Ээленген даяры. Ээленгени эм бар. Азыр мына жерди ачыңчы, мына жерди бир көрөйлү. Мынакей, достор. Охо, буну деле жеп бүтүп коюптур да уже. Бүткөн да буну. Бул даяр экен уже. Буну элеш керек экен только. Мынакей, туугандар. Чөлжан керек болсо, биогумус керек болсо, азыр номерлерин калтырып кетебиз, чала бересиздер. Мынакей. Пай, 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 пай. Кышта үшүбөсүн деп эле буларды эме кылган элем дейбиз. Ону ал жакты дагы көрөлүчү, ооба. Жүрүңчү. Түшкөн жалбырактарды. Чекеден ачып көрөлү. Мына буну деле жеп бүтүп коюптур да. Муну дагы эле ушу жеп бүткөн, күздө койгон булар. Охо, ондой эч нерсеси калбаптыр, жеп талкалап таштаптыр. Мынакей, семиз го бул дагы эле. Пай, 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 пай. Уже жумуртка тукум кое баштаптыр. Аналарды көрөлүчү эми, жүрүңчү. Чекелерин тосуп, кышында эме кылган элем да, эмес. Мына жерди ачыңчы. Мынакей. Бул даяр болуп калыптыр уже, даяр болуп калыптыр. Сиз элешиңиз керек экен, ооба. Буну сугарыш керек эмес деген. Сугарыш керек эмес да буну. Мына жакты көрөлүчү. А питаниясы жок. Жок, буларды жакшы жей элек болсо керек. Жакында эле салдыңызбы? Жок, күздө салгам буларды. Мына бар экен бул жерде. Жеп бүтүп эле, мына көрдүңбү? Баягы анча мынча бар экен. Ямадагы кыктар эле да бул, ямадагы кыктар. Кыктар мына карасаң, мына уже эме болуп чукунуп ташайын деп атат мына. Мына жагырагын ачыңчы. Мынакей. Бул жерде эми жей башташтыр. Эми жей баштаптыр буну. Эми жей баштаптыр. Достор, ушундай, мына ушул жер жык, сөлжан, биогумус. Кыскасы, ананда дагы бар экен, мынанда бар экен, нары жакта бар экен, о, нары жагында бар экен, көп экен, эй. 14 КамАЗ да. 14 КамАЗ дейт, эй. 14 КамАЗ. Азыр мына парниктин ичинде дагы бир нерсе барбы, эктиңизби? Парниктин ичинде клубника бар. Клубника барбы? Клубниканы бир көрөлүчү. Гумустан салып эктиңиз бир аса. Уже мынаны жеп бүттүм, мына карачы. Ох, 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 мына мазза болуп калыптыр ама. Мына. Буну Мынакей, достор, мына даяр удобрение. Муну ээлешиңиз керек экен. Элдеп эле алса. Ээлесеңиз эле Кышта алат. Үшүбөсүн деп булар баардыгын топтоп топтоп жалбырак таштап койгом дербиз. Жалбырак. А, булар жалбыракты дагы жакшы көрөт да. Мына. А, болду, болду, жеп бүтүптүр. Ооба. Рыспай аба, эми баасын айтың, канчадан бересиз бул сөлжанды? Сөлжанды. Мынакей, вай, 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 жеп вай, вай. Бүттү да буну. Уже Жеп бүтүптүр буну. Жеп бүттү муну уже. Даяр удобрение булчу. Канчадан бересиз сөлжанды? Мына элдерге. Сөлжанды эми азыр 150 деп атат го эмеде. 150 деп атат. 100 сомдон эле берем мен. 100 сомдон. Мынакей, туугандар, 100 сомдон кошуп бересиз. Сомдон, ооба. Уже багышты Мынау эмеде дагы полный сөлжан ушулар. Багышты уже билип калдыңыз, көз жетип калды, үйрөтүп коесуз. Ооба. Үйрөтүп кой дегендер болсо. Ооба. Мынакей, туугандар. А берки немечи, биогумусу канчадан? Биогумус 20 сомдон. 20 сомдон. Биогумус даяр бар экен, мына, туугандар. Мына ушулар. Мынакей, туугандар, биякта биогумус дагы бар экен, мына жийип коюптур, ээлепчи. Даяр дейт. Буну уже алып барып эле огородко же парникке салып эле турган экен. Бул жагын дагы ээлеп даярдайбыз деп атат. Эми күн ысып калды, буюрса. Анан бул жакта парник бар экен. Парникке бир кирип коелу. Парник кылгандар булар уже билип калышты буларчы биогумусту. Биогумус менен мынабучу. Биогумус менен. Мына эми азыр полив кылдым. Эми уже өсүп эми улаштады. Былтыр могу жерге помидор эккенмин. Ар бир чыныгы бир чай пилагы бирден помидор көчөтү эккенмин да. Уже кар түшкүчө пышты да ушулар. Ушундай сочный болот экен баягы биогумуздун эмесичи. Ооба. 22 түп эктим эле ошол жергечи. 22 түп ошол эме тепличный эмеден. Кышында эч нерсе экпедиңизби быйыл кышта? Кышында экпедим эч нерсе. Кышында эми баягы көмүр кымбат болгондуктан эч нерсе эгилбей эле турат. Мынакей, туугандар. Биогумус, сөлжан керек болсо, азыр биз экранга номерлерин калтырып коебуз. Үйрөтүп, болбосо доставка кылып бере бересизби? Көбүрөөк алып калса, үйүнө чейин жеткирип бере бересизби, салып бере бересизби? Ооба, жеткизип берем. Мынакей, туугандар, адресин айтса, жеткирип, салып берип келем дейт. Көп, аябай көп. 14 КамАЗ, оны ээлесе, о. Мына ушундай, туугандар, мына теплица кылгандар баардыгы азыр биогумус менен иштеп калышты. Буюрса, бул биогумустун келечеги жакшы. Сөлжан баккыла, биогумус чыгаргыла, таза, химикаты жок тамак аш жесин балдарыбыз, өзүбүз. Каналга катталып, комментарий калтырып, сөлжан керек болсо, ылдыйда номерлерге кайрылып алып кетсеңиздер болот. Сүйлөшүп. Лайк басып, каналга катталып койгула, достор. TikTok аккаунтубузга дагы катталып койгула. TikTok аккаунтубуз дагы ошондой эле аты Патыр Путур.